Сапаттуу жана ишеничтүү тигүү машиналары, 3 жыл кепилдик, жеткирип берүү кызматы Бао тигүү машиналар дүкөнүндө. Дареги: Ош шаары, Курманжан датка көчөсү, 515-үй. Байланыш телефондору: 555 10 77 75, 505 10 77 75. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 23-июнь 2021-жыл. Кара Суу базарындабыз. Кара Суу базарынан бүгүнкү чыгарылышта сиздерге килемдердин, паластардын ушул жерде катар бааларын билип бергенде аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Каналда жаңы көрүүчүлөр болсо, каналга катталып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр, көрүп турасыздар буюрса. Биринчи тургандар. Иш кандай мыналар? Ооба, ошо биринчи тургандар 850 сомдон. 850 сомдон метри? Метри ошондой. Бийиктиги канча болуп атат? 1 метр. 1 метр. Астындагы деле ошол же узунураакпы? Ал 1,20 болот. 1,20. Канча бул? 1100 сомдон экен. 1100 сомдон. Кайсыл жактыкы бул? Өзбекстандыкы. Өзбекстан. Баары эле Өзбекстан. Бул жерде бүт эле мына узундары, кыскалары ушул жерге чейин 1 экен. метрлик, анан бияк жакта 80диктер бар экен. 80диктер канча болуп атат? 80диктер, анан бордовый цветтери 400 сомдон экен. Мыналар, а? Ооба. Одан кийинкилер 700 сомдон экен. Булар Анан 700 сомдон. ортодо турган бежибиз бар, 1100 сомдон. 1100 сом мыналар, а? Ооба. 1100 сом. Ал эми мына узун килемдерчи? Булар 2 метрлик, анан 1,80диктер. Булар экөө 1,80дик. Экөө 1,80. Бордовыйсы 900 сомдон, беркинси 1600 сомдон экен. Мына 1600 сомдон, а? Ооба. 2 метрликтер? 2 метрликтер, биринчи турган бордовый метри 1200 сом, 1100 сомдон кетет. Канча метрликтен болсо да бере Ооба, бересиздер? кесе берет. Баягы 30 метр болот. 30 метр болот экен, рулонда. 30 метр кетет. Ана рулонго 25-30 метр болот экен. Калыныраактарын алсаңыз, ака, бежевый цветтер бар. Ошолордуку метри 1500 сомдон кылып берип атат. Мынаныкы, а? Мына 1500 сомдон берип атышат экен. Мисалы, тазараак десеңиз, одан калыныраак мыналар бар. Метр 1800дөн. Ушул мына экөө. Экөө бир, э? Үч кыл. Просто расцветкалар, а? Расцветкасы. Расцветкасы мына үчөө бир кыл экен. Темно синийси деле бар, бурчта тургандай. Темно синий. Бежевый, бордовый, голубой, темно синийси бар экен. Баалы канча, баалары? Метри? Баалары 1800дөн. 1800дөн. Бул жагы уже палас башталат экен. Паластар башталат. Канча болот паластар? Паластар 2,5 метрликтери 700 сомдон экен. 2,5 метр мыналар, а? Ооба, ошо бурчта тургандар экен. 2007 канча деп? 700 сомдон. 700 сомдон 2,5 метрлиги. Анан точка точка, анан ковролин турат, алар сал кымбатыраак, 950дөн. 950дөн. Ооба. 3 метрликтери метри 800 сом, 3,5диктер 900 сомдон. Мына 3 метр, бул 3,5 метрлик мыналар. Мыналар 3,5, бул 3 метрлик экен. 3 метрликтер. Мына 3,5дар канча болуп атат? 900 сом. 900 сомдон метрин, а? Ооба. Бул жагы метрин эсептелет, узундугу ушул 3,5 болгон боюнча эсептелет. Узун килемдер жокпу сиздерде? Узун килемдер жок. Узун килемдер жок. Азыр башка жактан дагы тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Мына паластар боюнча дагы азыр сурасаңыздар, номериңизди берип коесуз. Палас боюнча эгер суракан болсо. Майли. 56 000. 556. 83. 83. 02 00. 02 00 номерине байланышыңыздар паластар боюнча, ушул жерде көргөнүңүздөр боюнча. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Бул дорожкалар канча болот экен? Биринчи катарлар паластыкы 150 сом. Биринчи катар. 450 сомдон. Экинчи катарлар 450 сомдон, биринчи катарлар 250 сомдон, а? Паластар. Да. Сапаттуу жана ишеничтүү тигүү машиналары, 3 жыл кепилдик, жеткирип берүү кызматы Бао тигүү машиналар дүкөнүндө. Дареги: Ош шаары, Курманжан датка көчөсү, 515-үй. Байланыш телефондору: 555 10 77 75, 505 10 77 75. Ассалому алейкум, мына килемдер катар бүт эмнере чоң килемдер экен, а? Негизи тойго дагы ушулардан алышат. Тойго ушулардан. Сепке. Сепке ушулардан келет экен. Мына 3,6дан баштайлы. Канчадан болот ушу 3,6 баасы? 3,6лар 20 000 сомдон. 20 000 сомдон. Ооба. 10 000 сомдугу эм бар, 15 000 сомдугу бар. 15 Түрү бар да. Түрү бар. Качествосуна карап, бул кайсы жактан чыккан мына сиз айткан азыркы? Өзбекстан, совместный. Өзбекстан, совместный. Мына 3,5га 6чы? 3,5га 6лар немеден? 30 000 сомдон экен. 30 000 сом ушул. Ооба. 3,5га 6 30 000 сомдон болуп атат экен. Бул кайсыл? Эмес. Өзбекстан. Өзбекстан бул дагы. Иран совместный да. Иран совместный. Бул мына экинчиси дагы 3гө 5, 3гө эме, 3,5га 4 экен, а? 3,5га 4. Бул баасы канча? Олар 14 000 сомдон. 14 000 сомдон. Өзбекстан, Түркия совместный булар. Өзбекстан, Түркия совместный болот экен. Үчүнчүсү 3,5га 7 экен. Канча бул? 24 000. 24 000 сом. Мына гүлдөрүн караңыздар, гүлдөрү дагы ортосунда жакшы гүлдөр экен. Размерлери бар. Размерлери баардыгы бар. Мына 3,5 3,5. Бар эле үчөө тең. Ооба. 3,5га 3,5. Ооба. Баасы? Баалары мыналардыкы 16 000 сомдон, мынаныкы 10 000 сом. Мынаныкы дагы 10 000 сомдон. 10 000 сомдон. Мына ушундай ар кандай. 5. 3,5га 5тер мына, а? Ооба, ушулар 3,5га 4 бар. 3,5га 5 канча болуп атат? 3,5га 5тер 16 000 сомдон. Мына ушул 16 000 сом, а? 16 000 сом ушул. Негизи бул айтылган баадан дагы кемитип бересиздер буюрса. Түшүрүп беребиз. Сүйлөшүп кемитип беришет. Мына 3гө 4 окшойт, а? 3,5га 4. 3,5га 4. Канча бул? Буларыбыз 11 000 сомдон. 11 000 сомдон. Ушул 11 000 сом дейт. Бул азыркы айтылыш баасы, буюрса дагы түшүрүп беришебиз дейт мына. Мына 3,5га 6 да бар экен. Канча болот бул? 3,5га 6 16 000 сом. 16 000 сом. Средний качестволор булар. Средний качестволор. Эң мындай высший качестволор кайсылар азыр? Мыналар бар. Мына туштагылар. Ооба, мына турецкийлер. Мына четтеги мына баардыгы ушул Ооба. турецкий. Канча болот бул? Олордун акчасы 40 000 сомдон. 40 000 сомдон. Кийинкилеричи? Олордуку 3,5га 7лер. 3,5га 7лер. 45 000 сомдон. 45 000 сомдон, а? Түшүрүп беребиз. Мыналар 30 000 сомдон. Мына качествосун да көрүп коюңуздар, ушулар 45 000 сомдон. Мына 30 000 сом, а? Бул 30 000 сом, 6 канча? 3,5га 6. 3,5га 6 экен. Мына 3,5га 7си. 7лер. 7лер канчадан болот булар? 3,5га 7лер. 35 000 сомдон. 35 000 сомдон. Бирок түшүрүп беребиз эми аларды. Бул да Турция. Турцияныкы. Баасын дагы түшүрүп беребиз дейт. Бул айтылыш баасы дейт. Мына 3,5га 5,5 дагы бар экен. Бул канча баасы? 28 000 сом. 28 000 сом. Өзбекстан. Өзбекстан. Мына эң четтеги канча болуп атат мыналар? Олордун акчасы 17 000 сомдон. 3,5га 5. 3,5га 5, 17 000 сом. Мына эмне деп айтылат да өткөндө бир? Травка. Травка. Шаги. Шаги канча болот? Олор 4000 сомдон. 4000 сомдон. Метраж. Метраж, а? Метраж 4000 сомдон. Уже бул жагы орто баалары мына. Кичинекей килемдер экен. Мына 3гө 4, 3гө 5лери бар. Булардын башталыш баасы канча бүткүч чейин? Мыналарыбыз бар, ака, 10 000 сомдон. 10 000 сомдон. Мыналарыбыз бар 15 000 сомдон. 15 000 сомдон. Мыналар 20 000 сом. 20 000 сом. Мынанысы 14 000 сом. 14 000 сом. Мынанысы 40 000 сом, Ирандыкы. Ирандыкы 40 000 сом. Мына Түркияныкы. Түркияныкы 25 000 сом. 25 000 сом. Мыналар 3гө 5, мына 3гө 6. 3гө 5, 3гө 6. 25 000 сом, мынанысы 20 000 сом. 25, 20 000 сом мыналар, а? Ооба. Мына сапаттары дагы аябай жакшы экен. Тыгыз тыгыз тигилип жакшы эме экен. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу агалар, сиздер бүгүн Кара Суу базарындагы килем, паластардын бааларын билдиңиздер. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Сапаттуу жана ишеничтүү тигүү машиналары, 3 жыл кепилдик жеткирип берүү кызматы Баайо тигүү машиналар дүкөнүндө. Дареги: Ош шаары, Курманжан Даткай көчөсү, 515-үй. Байланыш телефондору: 555 10 77 75, 505 10 77 75.